Ассаламу алейкум, малина сүйүүчүлөр, дыйкандар! Мынакей, бүгүн биз өзүбүздүн Маргарита сортундагы полебузда турабыз. Бул Маргарита сорту июлдун 15инен баштап түшүм бышып, түшүм берип атат. Мына, бүгүн 11 октябрь 2025-жыл. Мынакей, алдыңыздарда ушундай болгон качествосу эң мыкты жана транспортабельдүү мындай болгон Маргарита сортунда малиналар бышып атат. Абдан жакшы. Бул тутаймер болот, туугандар. Мынакей, качествосун көрүп турасыңар. Мынакей, бул эле эмес, бул жактарда дагы түшүмдөр бышып, ушундай болуп бышып атат. Сиздерге мындай бир баягы терип көрсөтүп коеюн деп атабыз. Абдан жакшы. Мынакей, мына башынан баштап, бул жагынан баштап, азыр ылдый көзсө бышып, мынакей, түбүнөн мына ушундай болгон дагы эле түшүмдөр берип атат, туугандар. Мынакей, Маргарита сорту, калибрлары дагы абдан жакшы, транспортабельдүү, тоңдурганга эң мыкты. Мына, малиналар бар, малина көчөттөр бар азырынча наличии. Биздин телефон номурга байланышыңыздар, чалыңыздар, Кыргызстан боюнча жөнөтөбүз. Основной Ысык Көл тарапка жана Таласка, суук, жазы кеч келип, кышы эрте келген жерлерге эң ыңгайлуу сорт десем жаңылышпаймын. Оригинал, таза, оору жок көчөттөр азырынча наличии бар, туугандар. Биздин телефон номурга байланышыңыздар, чалыңыздар. Кудайым буйруса, сиздерге таза, оригинал көчөттөрдү жеткирип беребиз. Калган маалыматты кененирээк биздин WhatsApp телефонго чалыңыздар, байланышыңыздар.